Өлкөдө тажы вирусунун алгачкы учуру катталгандан тарта Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын эмгек жамааты өз активдүүлүгүн көрсөттү. Дарыгерлер менен күч түзүмдөрүнүн башына түшкөн түйшүктү кошо көтөрүшүп, аларга жакындан кол кабыш кылышты. Кайдыгер карабаган жаштардын ичинен алдыңкы бүтүрүүчүлөр жана студенттер суурулуп чыгып, колдон келген көмөктөрүн көрсөтүүгө киришти. Кээ бир ординаторлор атайын түзүлгөн кеңеш берүүчү борборлорго жайгашып, ар бир байланышка чыккан жаранга телефон аркылуу кеп кеңештерди берип турушту. Бул колл-центрде 4 операторлор барбыз, бардыгыбыз 3 ординатор жана 1 кафедра ассистенти. Ушундай негизде биз коронавируска күрөшүүдө колдон келишинче жардам берип жатабыз го деп ойлойм. Оорунун жайылышын алдын алуу үчүн 270 ординатор ишке катышса, студенттер дагы четте карап турушкан жок. Алар күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери менен биргеликте илдеттин очогу болгон аймактарда кирип чыккандардын дене табын текшерип турушту. Ошондой эле карантин учурунда иштеп жаткан мекемелерди, анын ичинде ооруканаларды дезинфекциялоого, бейтапканага түшкөн оорулардан анализ алып, палаталарга жайгаштырууда болгон аракеттерин жумшашты. Клиникалык ординаторларыбыз болсо, активдүү катышуу менен 270 ашык клиникалык ординаторубуз республика боюнча кол кабыш кылып, коронавирустук очоктордо бейтаптарды түздөтүп дарылоого жана аларды обсервацияга алууда, андан тышкары санитардык посттордо иштеп келе жатат. Медициналык академиянын окутуучулук курамындагы бейтаптарды сакайтууда өз активдүүлүгүн көрсөткөнгө жетишти. Алар дарыгерлердин оорун колдон, жеңилин жерден алыш үчүн илдеттин очогу болгон аймактарда күн-түн дебей кызмат көрсөтүштү. Алардын катарында алдыңкы профессорлор, доценттер, кафедранын ассистенттери бар. Биз кабыл алуу бөлүмүндө биз ооруларды кабыл алабыз жана биз алардан анализ алып, бияктан история ачып, отделение ачып турабыз. Биз андан сырткары скорый менен больной ооруларды алып келгенде биз скорыйды дезинфекция кылып жуйбуз. Больнойлорду өзүнүн отделениясына алып барабыз. Академиянын окутуучу курамы, клиникалык ординаторлору жана студенттери бир гана дарыгерлерге моралдык жактан колдоо көрсөтпөстөн, коргонуу каражаттары жагынан дагы жардамга кол сунушту. Дүйшөн Шаршембеков, Эрнис Өмүралиев, New TV.